Саламатсыздар бы? Карот кеп курткалар бар бы? Шымдар менен кийгенге, же болбосо юбкалар менен кийгенге деп сурагандар. Азыркы сезонго кийгенге карот кеп курткаларды көрсөтөм. Мынакей сонун ак светтери бар. Расцветкалары бар. Акчасы болгону 600 сомдон. Жетишип калгыла алып, себеби өтө сонун кетип атат булар. Короткий модель. Шымдар менен кийгенге да сонун жарашат. 600 сомдон. Смешная цена дүкөндөрүнө келди, бардык эле магазиндерибизге келди. Келип алып калсаңыздар болот. Мындай корейский курткалар дагы бар. Модели оверсайз. Качество өтө сонун, Пекиндики оригинал. Болгону 800 сомдон. Короткий курткаларды смешная цена магазиндеринен 600 сом, 800 сомго алсаңыздар болот.